ХБКда жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш этаждуу домдон үч бөлмөлүү квартира издеп жүргөндөр барбы? Ортоңку подъездде, биринчи этажда сатылуучу үч бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Дареги: ХБК, Салиева 44, серия 105. Үч бөлмөлүү квартира, мына, ортоңку подъезд, биринчи этаж, сквозной, эки огороду бар и домдун алды кенен, детский площадка, жашыл зона, анандай баардык шарттары бар экен. ХБКдагы Ак Ниет маркетинин артында болуп калат. Салиева 44 деп издеп келе бересиздер. Мына подъезд, биринчи этаж. Достор, квартирага келип калдым. Биринчи этаж, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү ушул квартира сатыкка чыгып аткан кези. Квадратурасы примерно 65 болот, балкондорун кошкондо. Коммуникация баары центральный, техпаспорту колунда, эки балкондуу. Бул биринчи балкону, айнектери пластик и решетка менен, безопасный. Балкондору бирок таза экен. Азыр кыргызда жаңы макал чыккан: «Квартиранын ремонтун ошол квартиранын балконунан бел» дегенчи. Балконунан карап эле ремонту кандай экенин билип койсо болот, себеби көбү балконуна көңүл бурбай коет. Бул жагы детская комната, тоже решеткалар менен. Отопление Ташкент дейт, өтө ысыйт дейт, футболкачан жүрөм дейт. Үйдүн ичиндеби десем, ооба, үйдүн ичинде дейт. Конечно, кышында сыртта суук болот, үйдүн ичинде футболкачан жүрөм дейт. Так, мына эшиги бар сырт тараптан келгени. Жер үйдөгүдөй жашоо да, себеби биринчи этаж, алдында огород бар, сонун, жакшы. Байкаңыздарчы, спальный комната уютный, жакшынакай экен. Санузелдерине кезек келди. Стиралка бул жакта. Мына кухняларын байкаңыздар, ништяк экен, ништяк. Унитаз жер үйдөгүдөй, бронь эшик коюлган, кладовка бул жак. Үч бөлмө, биринчи этаж, жер үйдөгүдөй, эки огород бар. Баасына келе турган болсок, 88 000 долларга бааланды и түшүрүп берет.